Бүгүнкү күндө Accelerate Prosperity креативдүү индустриянын көптөгөн тармактарын колдоп келе жатабыз. Анын арасында креативдүү индустриянын бүткүл шыктуу ишкерлерин колдогону аракет кылып келебиз. Бул санарип искусстводан баштап кол өнөрчүлүккө чейин же болбосо ошо санарип контент чыгаруу тармагында, түрдүү оюндарды чыгаруу тармагында иш алып барган ишкерлер. Негизгиси, бул ушул идея капиталдаштырууга амбициясы болушу керек. Андан тышкары, бул идея жанып туруш керек дагы, башкаларды дагы шыктандырыш керек. Өзүнүн долбоорун презентация кылуу учурунда көптөгөн негиздөөчүлөр өзүнүн проектинин, өзүнүн продуктусунун өтө майда детальдарына көп кирип кетишет. Бул сатып аткан проекттин маңызынан алыстоого алып келет дагы, көп инвесторлор ошол жагын да эксперт болбой калышы мүмкүн, түшүнбөй калышы мүмкүн. Ошол себептүү маңызынан алыстабоо бул өтө зарыл нерсе. Жана андан тышкары, ошо инвесторлордун берген комментарийлерине талкууга кирбей, ошону туура кабыл алуу бул өтө маанилүү. Мындан ары дагы өзүңүздүн креативдүүлүгүңүздү өркүндөтө бериңиздер. Эң негизгиси, ошол өзүңүздүн проектти, продуктуну чыгарганда анын жанына ошол эмоцияны ала жүрүңүздөр. Анткени биз сиздер менен ушул проектти инвесторго сатууда бул проектсиз, бул продуктусуз ушул дүйнө кызыксыз болоруна ишендиришибиз керек. Бирок эске тутуңуз: эмоция сатат, мыкты окуялар сатат, бирок анын ийгиликтүү болушуна өтө зарыл нерсе бул мыкты экономика, мыкты сатуулар жана мыкты сандар.